Кыргызстан эгемендүүлүккө жеткен күндөн тартып татаал тарыхты басып өткөн Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде учурда өзгөрүүлөр арбын. Алардын катарын Атайын кызматтын Чүй облусу боюнча башкармалыгы толуктап, жаңыдан курулган имаратынын ачылышы орун алды. Аны мамлекет башчысы Садыр Жапаров расмий пайдаланууга тапшырды. Саламатсыздар жолдоштор. Саламат болуңуз, жолдош, башчы, балбашы. Жаңы имараттардын ачылышы менен куттуктайм. Башкармалыктын жаңы имараты улуттук коопсуздук органдарынын турмушундагы маанилүү окуя. Атайын кызматтын калыптануу тарыхы 1918-жылдан башталса, ал эми Чүй облусу боюнча башкармалыгы 1991-жылы түзүлгөн. Узак жылдар бою башкармалык ийгиликтүү иштегенине карабай, бул мезгилдерде өзүнүн туруктуу административдик имараты жок болуп, милдеттерди толук аткарууну кыйындатып келген. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров аталган башкармалыктын жайгашуусунун татаал тарыхына токтолду. Жогоруда белгиленген мезгилдерде Чүй облусу боюнча башкармалыктын өзүнүн туруктуу имараты жок болгондугуна байланыштуу ар кайсы объектилерде жайгашууга мажбур болгон экен. Маселен, 2007-жылга чейин Токмок шаарында иш алып барса, 2007-2010 жылдар аралыгында УКМКнын аскердик бөлүгүнүн аймагында иштеген. 2010 жылдан тартып 2012 жылга чейин чек ара кызматынын имаратында жайгашкан. 2012 жылдан 2017 жылдары болсо УКМКнын антитеррордук борборунун мекемесинде иштеп келген. Борборубуз Бишкек шаары жайгашкан кең Сары Өзөн Чүй облусу боюнча башкармалыктын өзүнүн имараты жок иш алып барыш эле көп нерседен кабар берип турат. Килейген ушу Чүй облусунда имараты жок иштегендин өзү эле ушу мамлекет эмнени карап отурган деген суроо туулат. Толук кандуу иш жүргүзүүгө өз кедергисин тийгизген кырдаалдар эске алынып, 2022-жылы мамлекет башчысы Садыр Жапаров демилге көтөрүп, жаңы имарат куруу тапшырылган. Долбоорду ишке ашыруу УКМК төрагасы генерал-полковник Камчыбек Ташиев өз колуна алып, натыйжада жаңы мекеме толук кандуу бүткөрүлдү. Башкармалыктын жалпы аянты 5000 чарчы метрди түзөт. Жаңы имаратка керектүү материалдык техникалык жабдуулар алынып, кызматкерлердин толук кандуу иш алып барышына бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Расмий маалыматтарга ылайык, көп этностуу Чүй облусунда 1 миллион 69 000 адам жашайт. Бирок облустагы ички тышкы миграциянын абдан чоң деңгээлине байланыштуу иш жүзүндө 1,5 миллионго жакын эл бар. Бул өлкө калкынын жалпы санынын 21%-ын түзөт. Демек, облустук башкармалык катары сиздердин иш көлөмүңүздөр бир топ чоң. Ошого жараша ыңгайлуу имараттын болушу дагы максатка ылайыктуу болчу. Мына эми ошол боштук кенемте бүгүн толуп олтурат десем болот. Жаңы имараттын ачылышы менен катар эле 20 декабрь өлкөдө УКМК кызматкерлеринин күнү белгиленип келет. Мындан улам ар бир чекист үчүн кесипкөйлүк жумушунда ийгиликтүү натыйжа мааниге ээ. Ал эми эгемен мамлекеттин маанилүү органдары үчүн түзүлүп жаткан мындай шарттар мекенди сырткы жана ички чалгындоолордон, ар түрдүү кылмыштуулуктардын алдын алууда кызматкерлердин профессионалдуулугун дагы да арттырат деген ишеним жогору. Эми мурдакы менен салыштырганда азыр асман менен жер дейди. Чын айтканда санарип өстү деген бул азыркы жаңы технология менен жаңы мына бул компьютеризация, цифровизация деген болот атпайбы? Ошолордун бардыгы ошол кооптуу булар кызматкерлерге абдан чоң жардам көрсөтөт да. Мурда мындай жок эле. Биз иштеген убакта ар катар айтып койсо болот. Эми азыркы шарттардын бири да жок эле чын айтканда. Эми азыркы шарт булар жана мен айткандай бул иштин натыйжаларын жогорулатууга өтө чоң салым кошот азыр. Улуттук коопсуздук комитетин негизи өзүнүн орду чоң, жумушу татаал. Ошон үчүн шарт түзбөй берсе болбойт. Мен ойлойм, мына бүгүнкү болуп аткан иш аракеттер жумушка дагы мамлекеттин коопсуздугуна да чоң өргө болот, чоң жардам болот. Ошо биздин убагыбызда эми биз чындап эле ар кайсы жерде иштеп калдык. Чүй областында бир Токмокко кетип атты, шаардын өзүндө болуп атты ар кайсы жерлерде.
Айта кетсек, административдик имаратынын аянты 2,5 миң чарчы метрди түзүп, спорттук жана мончо комплекстери, ашканасы, ок атуучу жай, жарандарды кабыл алуу жана башка керектүү шарттары камтылган. Имараттын курулушу республиканын бюджетинен каржыланды. Андан сырткары демөөрчүлөр тарабынан кошумча каражат сарпталды. Ал эми иш-чаранын соңунда президент Садыр Жапаров бул окуянын туруктуулугун жана өнүгүүнүн символу катары маанисин баса белгилеп, башкармалыктын аймагына символикалуу түрдө карагай отургузду. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек.